Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Оштон салам айтабыз, тактап айтканда, Жапалак айылдык аймагынын Кеңеш айылынан салам айтабыз. Кеңештен кайрадан эле камбар чыкмакчы, жакшы аттар чыгарып жүрөт. Бул чыгарылышта кандай ат келди, маалыматына чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, биз менен бирге болуңуздар. Камбар маалыматты берет. Лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар, туугандар. Өзүңүздөр көрүп турган ат сатууга чыкты, байкаңыздар, туугандар. Эми кенен маалыматын сурап, сиздерге жеткирип өтөбүз. Атты көрүңүздөр, мына жылы болуп калды. Камбар, ассалому алейкум! Алейкум ассалам! Кандай, ден соолук жакшыбы, Камбар? Иштер жакшыбы? Сизби? Кайрадан эле «Пай, пай, пай» деген ат келген окшойт баягы. «Пай, пай» деген келди, ака. Жаныбар, ызырын атка жаныбар. «Айтумар» деген ат келди. «Айтумар». Бул чыгарылышта «Айтумар» чыгат. «Айтумар» деген келди. «Айтумарды» токтотчу, маалыматын жакшы мындай тартып, мүчөлөрүн тартып, көрүүчүлөргө жеткирели. Жашы канчада аттын? Жашы боюнча, ака, 7 жаш, ака. 7 жаш. 7 жаш. Токтотчу, мына мүчөлөрүн Так, так. тартайлы. Жаныбар сынды бериптир, сүрө деген берди жаныбар. Ака. Мүчөлөрү. Аттын улагын Башка. текшердик, ака, эки жолу, бир эмес. Улагы текшерилди. Эки жолу. Аттын улагына жооп, улагы зор чыкты, ака. Улагы зор чыкты. Улагы зор чыкты. «Айтумар» деп кайман атты койдуң. «Айтумар». Породасы кандай? Таза карабайыр, ака. Кыргыз жылкысы. Таза кыргыз. Бою боюнча канча чыгат? Бүгүн такалаттым, бою 1,65. 65кө өлчөө болот. 65ке өлчөө болот. Туяктары таза, казыктары. Таза туяктары. Мына көкүрөк, баш кабакты байкаңыздар. Аттын тону, мына кабагынан бир маани тартып коюң, ака. Канча жыйынга чейин салынды эми? Эки жолу текшердик. Бизде ушу 200-300 ат болду, ака. 200-300 ат болду. Аттын такалашканда жүгүрүшү, чыгышы зор экен атчы, ака. Ат, кудай кааласа, эми ушунчалык болор. Качыштары зор. Зор, ака. Текшерилди. Текшерилди. Азыран бир кое берип, нарактардан көрөбүз, ака. Улак болсо, текшерип алса болот. Келип, любой жерге чалып көрүп алсын, ака. Любой жерде. Мынакей, көрүңүздөр, арка алдынан «Айтумарды» байкаңыздар, биз менен бирге болуңуздар, бизден алыстабаңыздар. Мына атты көрүп турасыздар. Камбар, бир бошотуп койбойсуңбу, бир скоростторун көрөлү эми. Мына атты көрүп турасыздар, аябай жеңил желпи келген ат экен. Кое берчи эми, узатып туруп. Мына жаныбар, мына ат, туугандар, өзүңүздөр баа бериңиздер, жакса байланышасыздар. Болду, болду, Камбар. Алып кетем деп калбадыбы, Камбар? Ол сал каттыраак, ака. Оозу катуураакпы? Баягы чабылып, Так, так, так. үйрөнүп, эме болуп калыптыр да. Улагына жооп, ака. Улагына жооп. Жооп. Эми бул аттын кайман кандай дедиң эле? «Айтумар» деп. «Айтумар». «Айтумар» деп. «Айтумардын» эми баасын айтчы, Камбар, баасын канча коесуң? Баасын, ака, 3500 долларга. 3500 доллар. 3500 доллар. Сүйлөшүүлөр кеми Скидка болот. кылып койдум бир, ака. Скидка, акциябы? Акция. Номерлерди айтып өтсөң. 704 менен. +996 704 менен. 72. 72. 54 18. 54 18 номери менен байланышасыздар. «Айтумарды» биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. «Айтумарды» колдон чыгарбаңыздар, туугандар, саламатта калыңыздар.